Жогорку Кеңештин депутаттарынын суу кечпеген сунуштары. Амансызбы? Биз бүгүн депутаттардын суу кечпеген сунуштарын тизмектеп беребиз. Бүгүн Жогорку Кеңештин депутаты Жеңишбек Токторбаев мал, кой, жылкыга салык салууну сунуштады. Ал буга элдин эбегейсиз байыганын, мал жандыктары көбөйгөнүн негиз кылды. Жылкыга, малга, ири мүйүздүү малга, анан койго салык киргизсек деген оюмду айткым келет да. Бүгүн мал багуу кирешелүүбү? Бул оор эмгек фермерлердин бешине терин актайбы? Жем, чөп, кызмат акынын баарынын кымбаттаганын эске алганда, алардын абалы кандай? Сунуш айтардан мурун анын баарын изилдеп чыгыш керек беле? Бели оорубай, колу жоорубай жылуу орунда отуруп алып, элетте эпте мал багып күн көргөн элдин короосуна көз салган депутат шарты катаал, кары калың, жаап, 6 ай кыш болгон нарын, алайкуу, тогустурдо чилде мезгилде же сарыччылада 1 ай жашап көрсө, балким ой өзгөрөт. Жогорку Кеңештин 29-сентябрындагы жыйынында парламент депутаты Тазабек Икрамов Баткен облусунун аталышын жергиликтүү элдин каармандыгына арнап, Манас облусу деп өзгөртүүнү сунуштады. Баткен обласын Манас обласы деп атаганы мен сунуш кылып талкууга коем. Бир облустун аталышын өзгөртүү азыркы шартта ашыкча чыгым, артыкча баш ооруу. Андан көрө депутаттар кыш босогосунда Баткендеги тажик агрессиясынан жабыркаган элдин турмушун калыбына келтирүүгө, аймактагы өнүктүрүүгө көбүрөөк көңүл бурушса, элге да, мамлекетке да кошкон салымы көбүрөөк болмок. Баткендеги окуялардын фонунда хайп кармап, пиар жасаган эл өкүлдөрү көп эле болду. Жогорку Кеңештин дагы бир депутаты Шайлообек Атазовдун жарандардан 200 сомдон чогултуп эле 10 жылда кубаттуу армия курабыз деген сунушу көп талкуу болду. Бүгүнкү күндө салык кодексинде иштеп аткан 18 жаштан иштеп аткандар военный техниканы алуу үчүн ар бир айлыгынан 200 сомдон ай сайын берип турса, депутат бул сандарды кайдан алды? Кайсы эсептер, көрсөткүчтөр, маалыматтардын негизинде бул ойду ортого салды белгисиз. Дагы бир депутат Асланбек Малиев өлкөнүн герб, ту, гимнин алмаштырууну сунуштап, элдин баарын таң калтырды. Гербти алсак, бүгүнкү гербибиз жөн эле татынакай сүрөт. Жөн эле татынакай сүрөт болду. Кийинки маселе желек боюнча. Желек боюнча да Кыргыз Республикасыбыздын азыркы желегибиз бул Советтер Бирлигинин кызыл желегин Советтик парламент кабыл алып берген. Эмне дейбиз? Мындай көсөмдүк, акылдуулук көрөгүчтүк үчүн депутатыбызга балли дейбиз. Жыл башында депутат Надира Нарматова ак үйгө классикалык кийинип келүү зарылдыгын айткан. Классикалык модель менен жүрүп турган. Анан биздин Жогорку Кеңеште мастик айлаш менен бирөө жүрүп калды. Кийим кечеге байланыштуу маселе Жогорку Кеңеште көп эле көтөрүлөт. Айрым аксакал депутаттар кыздардын кийим кечесине чейин карап, анан акыл айтканды жакшы көрөт. Кээ бир окуучу кыздар өтө эле кыска кийип турат. Мен оюмча кээ бирде ошондой бай кыздар провокация кылып атат да. Буга чейин дагы бир депутат Нуржигит Кадырбеков ооруканалардын аталышын шыпакана деп өзгөртүүнү сунуштаган. Кыргыз тилин расмий түрдө оорукана дебей шыпакана деп которбойлубу? Анткени сөздүн да мааниси, энергетикасы бар. Оору көбөйгөндөн көбөйүп баратат. Мен чындап эле айтып атам, ойлонуп көрсөңүздөр. Нуржигит мырза негизи аталыштарды, кайрылууларды өзгөртүп жаңы сунуш бергенди жакшы көрөт. Парламенттин кечеги жыйынында ал президентке да кайрылууну жаңы форматын сунуш кылган. Кыргыз улууну атын айтабайт деле. Дүйнөлүк протоколдо да ушундай мистер президент, мистер министр дейт. Биз болсо атасынын анан өзүнүн бешигин терметип койгонсуп, атын отчествосын айтып атабыз. Бул керек болсо орус маданият эмес, бул советтик маданият. Башка дүйнөдө мындай нерсе жок. Бирок өкүнүчтүүсү депутат маселенин атын эмес, затын өзгөртүүнү сунуштай элек. Дагы бир күлкүлүү сунушту буга чейин Балбак Төлөбаев айткан. Ал кыргыздын тояштарында кошумчаны алтын менен берүүнүн сунушун киргизген. Эми биздин жылыбыз кыргыздыкы деле инвестициясы бул жылкы. Ошонун ордуна биз мындай алтын берели деген. Жусупбек Коргонбай уулу экономикалык кылмыштар менен кармалган жарандарды компьютер жана интернет менен камсыздоону сунуш кылган. Экономикалык кылмыш менен кармалган кишилердин жанагы
деятельностин токтотпостон ошо фирмасынбы башкасын камалат, бирок жана интернет жана башкаларын шарттарын түзүп берип. Кыз парламентинде депутаттар мындай суу кечпеген, акылга сыйбаган сунуштар менен күн сайын эле чыгат. Негизи депутаттын милдети мамлекет, эл үчүн маанилүү мыйзамдарды даярдоо жана мыйзамдардын аткарылышын көзөмөлдөө, шайлоочулар менен бийликтин ортосунда көпүрө болуу. Бүгүн депутаттар бийик трибунаны кандай максатта, элдин аманат добушун кантип колдонуп жатат? Албетте, буга шайлоочулар өздөрү жооп бергени оң болот. Биз сиздердин пикирлерди комментарийден күтөбүз. Амандашканча саламатта туруңуздар.